Урматтуу Ала Бука району тургундары, урматтуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарды мусулмандардын эң ыйык майрамдардын бири болгон Курман айт менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүнкү Курман айт майрамы ар бирибиздин кайрымдуу болууга, курмандык чалып, жетим жесирлерге жардам берип, соопчулук иштерди жасоого багыттайт. Ата бабаларыбызды, жакындарыбызды эскерип, келечекке жакшы ниет кылууга үндөйт. Кылымдарды карыткан уюткулуу элибиздин ундусун бекемдеп, ыймандуулукка жана сабырдуулукка чакырат. Урматтуу мусулман бир туугандар, Курман айт күнү баардык аруу тилектерибизди Алла Таала кабыл кылсын, жакшы ой максаттарыбыз ишке ашсын, Мекке шаарында ажылык сапарда жүргөндөрдүн ниеттери кабыл болуп, аман эсен мекенибизге кайтып келишсин. Элибизде ар дайым ынтымак жана биримдик орноп, Кыргызстаныбыз, анын ичинде Ала Бука районубуз тынчтыкта гүлдөп өнүгө берсин. Айтыңыздар маарек.